Коңгуроо кагылып, сабагыбыз башталды. Бүгүн биз силер менен тарбиялык сабак өтөбүз. Тарбиялык сабактын темасы менин сүйүктүү Кыргызстаным. Сабакты Кыргыз Республикасынын гимни менен баштап алалы. Саламатсыңарбы алтындай болгон сүйүктүү окуучуларыбыз. Жайкы каникулду жакшы өткөрдүңөрбү? Силер менен кайрадан кырдаалга байланыштуу сабактарыбызды аралыктан онлайн сабак аркылуу улантабыз. Сабактарга активдүү катышып, кайтарым байланышка чыгабыз. 1 сентябрь билим күнү. Баарыңарды билим күнү менен куттуктап, жаңы окуу жылында окууларыңарга ийгиликтерди каалайбыз. Анда эмесе тарбиялык сабагыбыздын максаты менен таанышып алалы. Ата мекенди сүйүүгө, жана мекени менен сыймыктанууга тарбиялоо. Улут аралык достук, биримдик, тынчтык мекенибиздин өнүгүшүнүн негизги шарты экендигин окуучулардын аң сезимине жеткирүү. Кыргыз Республикасы 1991 жылы 31 августта көз карандысыз мамлекет болгон. Кыргызстаныбыздын эгемендүүлүгүнүн 29 жылын белгиледик. 29 жаш баарыбызга куттуу болсун. Мекенибизде ар дайым тынчылык, молчулук болуп, өмүрү узун анда жашап жаткан калктын ден соолугу бекем болсун дейбиз. Кыргызстан эгемендүү эркин өлкө. Өлкөбүздө 6 миллиондон ашык эл жашайт. Анын ичинде 80ге жакын улуттардын өкүлдөрү бар. Элибиздин пейили кенен жана меймандос. Аймагыбыз 7 областка бөлүнгөн. Алар Чүй, Талас, Ош, Жалал Абад, Нарын, Ысык көл жана Баткен областтары. Борбор шаарыбыз Бишкек калаасы. Республикабызды башкалардан өзгөчөлөнтүп турган мамлекеттик символикалык белгилери бар. Кыргыз тили Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тили. Кыргыз тили 1989 жылы 23 сентябрда, ал эми Конституциябыз 1993 жылы 5 майда. Гимнибиз 1992 жылы 18 декабрда. Туубуз 1992 жылы 3 мартта. Гербибиз 1994 жылы 14 январда кабыл алынган. Ошондой эле Кыргыз Республикасы Борбордук Азиянын түндүк чыгышында жайгашкан. Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Кытай мамлекеттери менен чектешет. Ар намыс, адал эмгек, ата мекен. Жүрөктөн конуш жайлап орноп бекем, астыртан ой жүгүртсөм бул өчөнү, кадырлап баштагандан жылыйт жекем. Сүйөмүн жанын бирге деген менен, билгенге сыры терең татаал экен. Ар кимдин өз мекени болот. Мекен ата энедей ыйык. Ата эне өмүр берип, жарык дүйнөгө алып келсе, мекен өстүрөт, тарбиялайт, билим берет, ден соолугуңар үчүн кам көрөт. Андыктан балдар, мекенди өнүктүрүү үчүн эң жакшы окуп, терең билим алып, мамлекетибиздин гүлдөп өнүгүүсүнө силер да салымыңарды кошкула. Силер биздин келечегибизсиңер. Артып барат ата журттун көркөмү. Кимдер бөлөйт гүлгө биздин өлкөнү. Биз бөлөйбүз ата журтту гүлзарга. Биз болобуз ата журттун эртеңи. Мен билемин урпактардын ата салтын, мен билемин кыргыз элдин сырларын. Миң турлуу сан жылдызга алмашкыз, менталитеттин өз элимди айырмасын. Жайы кышы кетпеген мөңгүсү бар ала тоо, асман менен тирешкен белгиси бар ала тоо. Бийик нактуулуу кыргыз элим бар, береке мол ажайып кооз жерим бар. Бабалардын кылым кезген мурасы, ата мекен сенин ыйык демиң бар.
bir taң eкен üçün kүйгөн Ermanастын улубуз байырлап ата журтун сүйгөн жоголбосун уңгубуз қан майданга да төшүн тосуп барган кайра тартпай душмандан. Мына балдар бүгүнкү тарбиялык сабагыбыз да бүттү. Бүгүнкү сабактан өзүңөргө көптөгөн жакшы маалыматтарды алдыңар деп ойлойм. Ал эми үйгө тапшырма менин сүйүктүү Кыргызстаным темасында сүрөт тартуу. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Кийинки сабакка чейин саламатта болгула. Кыргыз eli